Ассалому алейкум! Ашыкча салмакка караганда дагы салмактын жетишсиздиги олуттуураак маселе. Анткени ашыкча салмакты калыбына келтирсе болот, бирок салмактын жетишсиздигин толуктоо кыйыныраак. Бирок бул реалдуу, эгерде сиз туруктуулук менен аракеттене турган болсоңуз. Салмактын жетишсиздигине эки нерсе себеп болушу мүмкүн. Биринчиси бул, албетте, кандайдыр бир өнөкөт оору. Ал эми экинчиси болсо, бул сиз керегинче тоюнбайтырсыз. Эки нерсеге тең бирдей маани беребиз. Биринчи кезекте дарыгердин алдына барып текшерилип көрөсүз, балким, кандайдыр бир анализдерди тапшырасыз. Баары 90% деп коелу, жакшы чыкчу болсо, демек, сиз экинчи маселеге көңүл бурушуңуз керек болот. Тамакты керегинче жешиңиз керек. Ошондо сөзсүз түрдө салмак кошулбай койбойт. Бирок күнүнө 2 килограммдан кем эмес азык организмге түшүш керек. Ошондо гана сиздин салмагыңыз калыбына келе баштайт. Ушул маселеде сизге идеалдуу сунуштар керек болсо, мен сизди семирүү курсуна чакырам. Байланышуу үчүн 0504 44 55 28 номерине WhatsAppтан жазсаңыз болот.